Кече кандуу кыргын башталып, кандын жыты башарып, кары дебей, жаш дебей, калбай түгөл аттанып, 6 жашар бала бар, ат жалын тартып мингенден 60 ашкан кары бар, араң басып жүргөндөн, антпегенде не табат? Аманат жалган дүйнөңдөн каркыралуу катыны тул болгончо, кыргыздын карындагы баласы кул болгончо, кыргыздын көдөндөн агып кан кетсин, көгөндөй учуп жан кетсин деп, ушинтип баягы кандуу кыргын башталып, кийбиреген кыздардын кирпигинде жаш калып, согушканын соллогон солтондору дагы бар, бокко куурай сай албас борпоңдору дагы бар. Ошондо жесир калган жарлардын түнү эмне болот деп, жетим калган балдардын окуй күнү эмне болот деп, коркконунан коёндой безип жүргөн андан көп, кара жандан ошондо кечип эле жүргөн андан көп. Ошондо кан Манастын сыргагы кара болот кыргагы, кан Манастын сыргагы айтып турган сөзү бул: ажалдын өзүн жалтантып, ажыдардын көзү бул. Кара жандык пайдасыз, көмө турган мен эмес, качып жүрүп түгөнгүр өлө турган мен эмес. Качканда өлөт мындай да, чапканда өлөт мындай да. Ушу турган Кытайга урпакка намыс калтырып көнө турган мен эмес деп, качыра салган убагы мына. Ошондо баягы жапка көздөн жаш алып, жарым сөздөн чакалып, кыйгач көзгө жаш алып, кан кайдан чыккан Коңурбай ошондо кыйгач эле көзгө жаш алып, ой, шыпшай, ой, шыпшайдарга кел деме, айланайын, шыпшайдар арманы менен укшайдар. Ой, ушул турган сер сыргак көп сындырды белимди, көп өлтүрдүң эримди. Айласын эрте таппасаң, баарыңарды бул жерде бакыл кылат бул сыргак, канжар колун качырып, катын кылат бул сыргак. Көп сындырды белимди, көп өлтүрдү эримди. Ушу сыргакты жайлап бербесең, андан, ой, түгүндөй Кытайдын ушу кирип кыйкырып кетпесин деп, ошондо жалынып ыйлап турган кез экен. Ой, мына ошондо шыпшайдар эрди башын жаланып, эки жагын каранып, жерди карап ойлонуп, жерге көзү тепчилет, көктү карап ойлонуп, көккө көзү тепчилет. Бул арамдын айласын бу дүйнөдөн көп ким билет? Мына ошондон эр сыргак эңкейгенден эр сайып, экөөнү катар тең сайып, калайманды катыра кылып жүрөт эр сыргак, каалагандай канакты кырып жүрөт эр сыргак. Жеткен жерден эр сайып, жетөөнү катар тең сайып, калайманды катыра ошондо салып жүрөт эр сыргак. Чатыраштай душмандын чагылгандай ортосуна ошондо жарып эле жүрөт эр сыргак чиркин.